Көз ачыкка окутуп салышкан. Кичинекей кезимде апам айтып күлүп калчу: «Ушул кызың сөзсүз ийгиликтүү болот, өтө бай болуп кетет», — деп, көз ачыктар менден акчамды алдап кеткен деп. Бирок мен өзүм көз ачыктарга такыр ишенбейм. Ошон үчүн баардыгын Кудайдан тилеп эле, азыркы убакка чейин мен өзүмдүн ийгилигимди өзүм жаратып келе жатам. Андан сырткары акчанын сырларын, ийгиликтин сырларын, бизнес жолдорун дагы элдерге толугу менен көрсөтүп берип жатам. Менден 30 миңден окуучу окуп бүттү жана 10 миллионер окуп чыгышты. Эгер сиз дагы ийгиликтин сырларын үйрөнүп, чоң чоң кирешелерге чыккыңыз келсе, бизнести азыр эле баштап кеткиңиз келсе, анда мен сизди 13-июлда өтө турган бизнес тренингке чакырам. Бизнес тренингде сиз «Миллионго багыт» аттуу миллиондук техниканы белекке ала аласыз. Тренингке катталуу үчүн комментарийге номериңизди калтырып коюңуз же болбосо менеджерлерге кайрылыңыз.